Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан го: ким бир убакыт намазды каза кылса, анын зыяндуулугу ушунчалык чоң экен, үй бүлө, бала чакасын, үйүн кошо алдырып бергендей дейт. Мисалы, кудай сактасын, бирөө келип, рэкет деп коелу, каракчы дейли, келип аялын, бала чакасын баардыгын алып кетип калды, үйүн кошо алып кетип калды. Башына канча чоң кайгы келди, канча чоң зыянга учурады. Бир намаздын казасы ушундай, караңыздар. Ошон үчүн биз бүгүн тообасыз, эгерде ошо күнөөнү кылып атып кете турган болсо, кандай? Алла субханала таала айтып атат: таамуруна бил маруф. Алла, Алланын элчиси жакшы көргөнгө чакырасыңар, Алла, Алланын элчиси жаман көргөндөн кайтарасыңар. Билла. Өзүңөрдүн ыйманыңарды дагы унутпайсыңар. Мен башкалар ыймандуу болсун, башкалар жакшы иштерди кылсын, жаман иштерден.